Просим чтобы машина техникала, начиная от пустого продукта, заканчивая уборкой. Бұл жерде бүгін техникадан тышқары ай шаруасында пайдаланып атқан мейлі запасты тетіктер болсын, мейлі химияның жаңы системалар бенді. Дождевая установка. Суға тармағына адам шоң көңіл бұру атасыздағы, мынау шоң беру үшін ендігі жылға суғатта көйгөйлерді азайту мақсаты. Қанша жер тартылады? 50 гектар. Ушулардын баарын аткоттордун моолордун жасап, сатып, акча таап өзүбүздүн базабызды расширет этебиз да. Ошо. Жакшы кетиңиз. Сатылган бойлор 7000 доллардан. Бузулар 500'den 3000 долларга чейин. Булардан аласыз 3000 жеминен. Булдар барын алып кана тарапта жарда. Ошону элитада койбот. Біздің лабораториялар жаңа үйде болды. Бойлардың предвижной. Урматтуу коллегалар, баарыңыздарды ушу жакын карада кыргыз өкмөтүнүн президент Садыр Нургажиевичтин тапшырмасы менен эмне жумуштарды кылабыз деген бир топ мына доклад жазып алдым элем. Аба ырайына байланыштуу муну министрге берип коеюн. Бирок энерговооружённость, инновация, инвестиция, капитализация деген сөздөрдүн баарын илгери биздин мына Жамин Акмалевичке окшош биздин агаларыбыз, аталарыбыз жасап кеткен. 500 миңге жакын фермерлерибиз бар дейбиз. Баарыбыз тең эгерде бирикпесек жакынкы бир 10 жылдын ичинде 50 миң. Андан кийин ушу колхоз совхоздор бир 500'дүн тегерегинде эле ошондо өтө эффективдүү анан өтө ыңгайлуу дагы ошол жакта иштеп аткан кишилерге бир топ пайдалуу дагы болгон механизмдердин баарын көрсө убагында өтүп кеткен экенбиз. Мына биринчи этапта ошо капиталдаштыруу жолу менен барабыз. Эми жердин баары менчик болуп калгандан кийин баарын бириктиребиз деп мурунку биздин аталарыбыз революция жасагандай биз жасай албайбыз. Бирок революцияны жердин үстүндөгү кыртыштын үстүндө чыккан кызыкчылыктарды биригүү менен бирге ушу азык түлүк коопсуздукту камсыз кыла турган 9 продукциянын тегерегинде 9 кластер түзүлүп, 9 холдинг түзүлүп, анан ошонун ичинде мына производительность труда, энерговооружённость, эффективность деген орустардын сөздөрүнүн баарын колдонойлу деп атабыз. Мына ошондуктан мына жакшынакай жаңы техникаларды жалгыз эле фермерлердин мойнуна жүктөп койбой, өкмөт дагы өзүнүн мойнуна муну алат. Жакын караларда абдан чоң бир агролизинг компаниясы ачылат. Кыргыз орус фонду менен орустун абдан чоң бир 3 миллиард долларлык обороту бар компаниясы менен жакында урматтуу премьер министр Россияныкы Мишустин келген атат. Ошол жерден абдан чоң бир лизинговый компания чайылды деп атабыз. Мындан тышкары дагы бир топ өзүбүздүн ойлорубуз бар. Мунун баарын айтып отурбай так даана көрөйлү. Эми күз келди, кампабызда эмне бар экенин азыр басып көрөйлү. Элдин көңүлү ток болуш үчүн курсагы дагы ток болуш керек экен. Баарыңыздардын эмгегиңиздер үчүн абдан чоң ыраазычылык, рахмат. Эмгегиңиздердин акыйкаты кайтсын. Үйлөрүбүздө, кампаларыбызда токчулук анан молчулук болсун. Баарыңыздар оорубаңыздар. Сиздер менен чогуу бирге кыргызстандын көз карандысын бекитип, иштеп, ошон үчүн күрөшүп жүрө берели. Рахмат.